жай демек эс алууга убакыт келди. Бул учурга өзгөчө айымдар кылдаттык менен даярданышат эмеспи? Аптаптуу күндө сууга чумкуп, ысык кумда келишимдүү келбет, жарашыктуу купальник менен эс алууга эмне жетсин? Андыктан 2016 жылдын тренди болгон купальниктерди сунуштайбыз. Сүрөттүү купальник бул сезондун хити десек жаңылышпайбыз. Мана кеңес стилиндеги купальник барган сайын популярдуу болууда. Бул сексуалдуу купальник бикинини ашып түшүп подиумдарды багындырууда. Эң башкысы мындай модель келбетиңиздин артыкчылыгын көрсөтүп, кемчилигин жашырат. Бели узун трусусу менен таанымал винтаж стилиндеги купальник да өз актуалдуулугун жоготкон жок. Өткөн сезондо популярдуу болгон мындай купальниктерге дизайнерлер ачык түстөрдү беришип, ал мурункудай жөнөкөй эмес, кооз көрүнүп калды. Классикалык үч бурчтуу бузгалтер бар купальник болсо, эмчегинин көлөмү орто жана кичине бийкечтердин көркүн ачат. Жада калса, эмчеги чоң кыздар деле жарашыктуусун таап алса болот. Бул сезондун дагы бир хити жиптен токулган купальниктер. Мындай модельдеги купальниктер сексуалдуу жана назик көрсөтөт. Эгер сиздин келбетиңиз келишкен сулуу болсоңуз, трусусу менен бюстгальтери өзүнчө болгон моделин эч ойлонбостон ала бериңиз. Ал эми толук кыздарга жабык модели ылайыктуу. Спортту сүйгөн айымдар үчүн болсо, спорт стилиндеги купальниктердин кооздолгон түрлөрү чыкты. Өзгөчө этно стилинде сүрөт түшүрүлгөн моделин тандасаңыз жаңылбайсыз. Жеңи узун моделдеги купальниктерге бул сезондо экинчи мүмкүнчүлүк берилди. Сизди стилдүү жана табышмактуу көрсөткөн бул моделди дизайнерлер модада көп кармалышы мүмкүн деп айтышууда. Ал эми 2014 жылдан бери мода көргөзмөлөрүндө акырындан пайда боло баштаган чачылуу купальниктер быйыл популярдуу болуп турган чагы.